Кыргызстанда Биримдик кербени алтынчы Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын аймактык маданий долбоору болуп саналган Ынтымак кербени ишке кирет. Бул долбоор аймактык катышуучуларды тандоо менен башталат. Кербен өлкөнүн баардык тогуз аймагын бириктирип, ар бир аймактын салт санаасы, маданияты жана жаратылышы менен тааныштырат. 2026-жылдын июнь айынан август айына чейин ар бир аймактын ыйык булактарынан элдин тазалыгынын, күчүнүн жана биримдигинин символу болгон касиеттүү суу алынат. Аймактарда сууну урматтоо жана сактоо жөрөлгөлөрү өткөндөн соң, Бишкек шаарындагы башкы сактоочу жайга атайын идиштерди жеткирилет. 31-августта бардык аймактардын баатырлары оюндун элчилеринин коштоосунда борбордук суу сактоочу жайдагы сууну Бишкек стадионуна алып келишет. Ачылыш аземи учурунда суу дүйнө элдеринин ынтымагынын жана көчмөн маданиятынын символу болгон бирдиктүү идишке куюлат. Биримдик кербени Кыргызстанда бир асман алдында жүрөктөрдү, доорлорду жана элдерди бириктирген кербен.